Саламатсызбы, достор! Биздин бүгүнкү темабыз — матрицаларды кошуу жана кемитүү. Эмесе, баштайбыз. Матрицаларды кошуу жана кемитүү кандай болот? Матрицаларды кошуп же кемитип атканда анын окшош мүчөлөрүн, башкача айтканда, бул биринчи мүчөсүн биринчи мүчөсүнө кошобуз, экинчисин экинчисине, кийинкилери да ушул эле сыяктуу: үчүнчүнү үчүнчүгө, төртүнчүнү төртүнчүгө. Эми бул бир бир, бир эки, эки бир, эки эки. Бизге оңой болсун үчүн биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү деп алалы. Анда баштайбыз. Бул жакта мындай матрица берилиптир. Анда кошуу кандай жүрөт? Беш плюс минус бир. Биринчи мүчөсүн биринчи мүчөсүнө кошобуз. Минус үч плюс төрт. Андан кийинкиси сегиз плюс минус эки бул. Андан кийинкиси төрт плюс жети. Бул жактан плюс кашан ичиндеги минус менен минус болуп калат. Беш минус бир, жообун жаза берейин. Төрт. Минус үч плюс төрттөн бир. Сегиз минус эки болуп калат алты. Акыркы мүчөбүз 11. Андан кийинки эсепти карайлы. Бул жерде дагы ошондой: муну буга кошобуз, ноль плюс эки. Муну буга кошобуз, минус сегиз плюс алты. Муну буга кошобуз, төрт минус беш. Муну буга кошобуз, үч плюс бир. Андан кийинкилерин дагы: бирди тогузга кошобуз, бир плюс тогуз, жети минус төрт. Бул минус дегенибиз, бул плюс, анан минус төрт болгон үчүн минус болуп калып атат. Кошобуз: эки, минус эки, минус бир, төрт, 10 жана үч. Андан кийинки мисалда дагы ушул сыяктуу эле: минус үч плюс алты. Бул минус үч, бул алты. Андан кийинки мүчөбүз төрт минус беш. Андан кийинки мүчөбүз сегиз минус тогуз, бир плюс эки, жети плюс алты, 10 минус жети. Бул жактан үч, минус бир, минус бир, үч, 13 жана үч матрицасына ээ болобуз. Андан кийинки мисалды карайлы. Бул жерде дагы ушул сыяктуу эле: 15 минус жети, ноль плюс тогуз, үч плюс беш, жети плюс эки, минус 17 плюс 11, сегиз плюс ноль. Үчүнчү катарыбыз: минус тогуз плюс 15, 12 минус сегиз, 11 плюс беш. Кошобуз, сегиз болуп калат. Бул жер тогуз, муну кошсок сегиз, муну кошсок тогуз, муну кошсок минус алты, муну кошсок. 8. Бул жерибиз дагы -6, бул жерибиз 4, жерибиз 16. Анан кийинки эсепти карайлы. Эми кемитүү. Кемитүүдө дагы ушул эле сыяктуу биринчи мүчөсүнөн биринчи мүчөсүн кемитип коебуз. Бул жерде 1 минус -4, 3 -8, 1 минус -1, 2 минус -2 барабар. Бул жерден 1, 2 минус качан ачканда плюс болуп калат, ошол себептен 5, бул жерде -5, бул жерде 1, кайра эле 2 минус качан ачылганда плюс болуп калат, 2, 4. Андан кийинки эсеп ушул эле сыяктуу: -1, -5, 3, -3, 0, -6, 2, -3, -6, минус, бул минус менен плюс болуп калат, 1, -9, минус, бул минус менен плюс болуп калат, 2. Аткарабыз амалды. -6, муну кемитсек 0, муну кемитсек -6. Бул жерден -1 келет, бул жерден -5 жана -7 матрицасына ээ болобуз. Андан кийинки эсеп. Бул жерде дагы ошол эле сыяктуу биринчи мүчөсүн биринчи мүчөсүнө кемитебиз, ортосуна минус коебуз. -5 минус, бул минус менен плюс, 2, 3 минус, бул минус менен плюс, 5, -4, -4, 4, 2 минус плюс 11, -10, -3 барабар. 0, -3, 8, -8, муну кошсок 15, муну кошсок -13. Андан кийинки жана акыркы эсебибиз экенибиздин. Бул жерде дагы 4, -12, 17, -20, -3, минус, бул минус менен плюс, 8, 7, -3, -2, минус, бул минус менен плюс, 9, 5, -5, 15, -7, 0, -4, 19, -13 барабар. Амалды аткарабыз. -8, -3, 5, 4, 7, 0, 8, -4 жана 6.